Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн ушундай бир чоң ат сатууга чыкты. Чум кара кашка, жаныбар жазга жаңы чыкты, 4 жаш болду азыр. Бастырыңчы аракка, бери айдаңчы. Аттын арка жактары, базыктары, аттын бойлору чоң ат. Аламан улактын аты, туугандар. Быйыл бир аз улакка үйрөтүлдү, аз маз үйрөтүлдү улакка. Жана жаман өнөрлөрү жок, повороттору, балыштары жакшы. Аттын омуроолорун көрсөтүп коеюн жакындап туруп. Алды жактары, буттары таза, ден соолугу жайында. Нарка бастырыңчы, арка жактарынан көрсөтүп коеюн. Мына сорулары, буту, колдору жеңил, туугандар. Бияка жака кичине чабып коесузбу, жол жака кичине чабып коюңчу. Мынакей, туугандар, жүгүрүштөрү жакшы, буту, колдору жеңил. Кетти жаныбар. Чум кара кашка ат, туугандар, чоң ат. Болду, токтотуп туруң. Мынакей, оозтору да жумшак, повороттору жайында. Мынакей, аттын жоондуктары дагы жакшы келишкен, чоң ат, туугандар. Мына, туугандар, кимде ким ушундай чоң ат издеген болсо, улактын аты, бою дагы 1,70 сантиметрдин тегереги, өтө чоң. Арка жактары, кенендиктери. Кичине бастырыңчы, чаткаяктарын да көрсөтүп кой. Чаткаяктары да кенен. Чум кара кашка, туугандар. Мынакей, повороттор жайында. Ат азыр Аксы районунун Кербен шаарында турат. Контакттарды калтырабыз, номерлерди коебуз, туугандар, чалып байланышып. Мына, туугандар, ат ушул болду, номерлерин калтырабыз. Баазына келсек, келишебиз дейт, туугандар. Чалсын, байланышабыз, сүйлөшөбүз дейт. Анан чет жактан чалгандарга өткүзүү жолдорун сөзсүз өткөрүп беребиз дейт. Мисалы, Өзбекстан, Казакстан, ушул жактардан суроолор көп болот, Тажикстан, өткөрүп беребиз, туугандар, границага. Номерлерге кайрыла бересиңер, ошол жактан соода кылып, баа кылып, сүйлөшө бересиңер, туугандар. Ушу менен видеобуз жыйынтыктайбыз. Ушул ат болду, туугандар.